Жол ушул жол, мына центральный, главный жол да. Мына жерде бир, эки, үч эмеден ар жакта дагы ушундан эмеси бар, продолжениясы бар жол. Могуну эле ачсак болду, мына пробка жоюлат да. Мынаны эле алып берсеңиз болду. Бир, эки, үч, төрт эле плитаны алып берсеңиз болду бизге. Жанынан барып көрөбүз сыра. Жакаш өскөн болуп. Кайерден өтөбүз? Айланып эле. Иә. Жерден да көрүнүп турбайбы? Эми го мен өтүп кетем, ага өтө албайт да. Сиз өткөн жерден өтүп кетесиз. Мына жагын айланып өтөйлү эми, мына жол. Мына бери түр коюп өтөйлү. А. Бул жерге ташып берип коюп өтөйлү. Бирөөнү ал дебейсизби сразу эле, сразу ушул жерден өтөлү, айланбай. Ооба, давай. Ооба. Көрдүңүзбү, мына чоң жол бар. Мындай эметебиз, спуск кылып ачып коебуз, болду. Мына жол менен. Эми могу жол менен прямо тетиги жолго барат, параллельный путёк барат да. Онда бул только подъем. Жок, оңдойбуз, муну оңдойбуз да. Муну мына УГД келди. 14 метр ширина, Иә. ширинасы 14 метр уклон кылабыз. Все, болду. Ага, уруксат бересизби? Столовой бул жакта калып калат. Ооба. Бу жакта калат. Ооба, жол. Ортосуна не кылыш керек да? Жол. Вот переезд деп эле. Кара. Кайсы жер? Столовой балдар бияк өтөт. Көпкөнү бүт жасайт. А, жасай беребиз. Оны пешеходный, пешеходный. Жасап беребиз. Жүр, ошол жака өтөлү. Ооба, алып кетет, өтөп кетет. Ооба. Андай окуучулар окуйт да, ошон үчүн мындай кылып. Тротуар, Тротуар кылабыз, ограждение, зебра кылып коебуз. Кызат болбогула, бар соңунда. Агай, могу ограждениясын жасатып берейинби? Эми азыр булар баштай берсин. Проекттин атканда сүйлөшөбүз да. Чтобы мына жака балдар өтүп кайра келе тургандай кылып ойлонуп. Анда ошол жерде кичине мындай резерв полицейский кылып коелу. Мында же башка проход болот. 500-600 бала окуйт да. Тары өтсүн болгондо кыйындагы нерсе болуп да. А. Эми эмелер болду, баягы садиктен деле каттап эметебиз балдар. Жерде эми баягы Взрослый балдар. немени коюп койсо, 40 метрден ашып кирбей. Ошо ооба. Эрге тротуар чыгарабыз жакшылап. Баш үч. Агай менен чогуу иштегенде могу столовойду как раз мына жака жылдырып койсок, безболезненно болот деп. Бир жакшы болот. Бир жакшы болот. Балдар тияка өтпөйт. Кийин анан чоңойгондо, может, Кудай кааласа, бизде акча көбөйүп кетсе, силерде көбүсө подземный эме кылып коем. Камера кылып туруп, бул жактан өтө турган кылып коебуз. Мен жардам берейин, агай. Да? Тиги маселени чогуу иштегиле, баягы татынакай кылып, анан современный кылып туруп, столовойну жылдырып коелу.